Эй, мына үйлөрдү, тамдарды бүтүрүп атпайбы? Үй элиңдеп калган үйдү тим жыктар, ит деле, мышык деле салып атат. Заң караган тамынан заң кажыты өлүп калай мелиңди көрүп турасың. Эй, менби? Ооба, башың үзүлүп остановкада калып калгыш. Эй, сагам не болду? Сагам не болду? Сагам не болду? Сенин 30 жылдан бери коркуп жашап келатам. Мындан ары коркпойм, коркпогондо колуган келгенин кулал бияк үстүндө болуп калды, кечирип коюшка. Мындан кийин бир сөзүң, эки сөзүң, бир узаң, эки ураң мындан кийин. Болду, токтотчу мен, ачка келдим. Тамак берчи мага. Тамак жок үйдө, тамактын балекетин ал, эч нерсе жок үйдө. Жок, менин балдарым кана айназик, мен. Жок, үйдө ун калбай калганда бирден мешегин алмаштырдым. Эй, жок дегенде, эй, ошо балдарын ойлоп койбойсуң да. Тетинекей, кичинекей уулуң эртең менен эртең кечке ыйлайт, элдин атасындай кыйраткан ата зор кептен үйдүн мурсун отуруп атат, ата, ата деп ыйлап атат. Эй, эми жаш баланы акырындан алдап койду. Алдап атам, ыйлаган сайын алдап атам. Үнүңдү чыгарбай өлүңдү көрөм, атаң өлүп калган деп атам. Эй, мен качан өлүп калган мен? Ошентип алдап атам, атаң тирүүдө да жаш бала үмүт кылат экен келеби деп. Болду, токтот азыр. Эмне кыласың токтотпосо? Эмне кыласың? Эй, молчай. Молчайбайм. Молчайбайм.